Алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу туугандарым, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан экен: «Ал муслиму ахул муслим», мусулман мусулмандын бир тууганы деп. Мына сиздер менин бир тууганымсыздар. Урматтуу туугандарым, мына бүгүн, иншааллах, мавлуду шариф окулат ушул борбордук мечитибизде. Мавлуду шариф дегенде пайгамбарыбыздын өмүр баянын түшүнүшүбүз керек. «Ман салло алайя марратан саллаллаху алейхи ашран», дейт пайгамбарыбыз. Ким мага бир жолу салават айтса, Кудай Таала ол бандеге 10та салават жолдойт дейт. Салават бул рахмат, Кудайдын 10та рахматы жаайт дегени. Мен сиздерге рахмат, Алланын рахматыны бир хадис менен түшүндүрүп берейин. Пайгамбарыбыз айтат: «Ман агоса малхуфан», ким бир бечареге жардам берсе, Кудай Таала мунун номай амалыга 73та магфират жазат дейт. Магфират күнөөнү кечиш. «Вахидатун минхунна салаху амрихи куллихи», дейт. Ошол 73 магфираттан бир магфират ошол адамдын бүт ишинин жүрүшүп кетишиге жетиштүү болот дейт. Калган 72тасы жаннаттагы даражасы болот деп пайгамбарыбыз ушинтип айтат. Анан уламалар ушул пайгамбарыбыздын сөзүнү чечмелеп айтаттарки, демек, Кудайдын рахматыны тосуп турган адамдын күнөөсү болот экен. Адамды күнөө, мисалы үчүн, үстүндө күнөө Кудайдын рахматыны тосуп турат. Качан Кудайдын магфираты келип, күнөөнү жууп тазалагандан кийин Кудайдын рахматы келет экен да, мен бүт бар жогум, дүнүйавий, ухравий иштерим оңолуп кетет экен.